Ассалому алейкум, туугандар! 150 000 долларга Бишкек шаарынын чыгыш тарабы, жилмассив Көк Жардан сатыла турган үй бар экен. Дал мына ушул сиздер экран астында көрүп турган үй сатууга коюлду. Өтө шашылыш, өтө срочно сатылат экен. Дареги жилмассив Көк Жардын чыгыш тарабы болуп калат. Мен азыр Улан көчөсүндө турам. Бул жагында мынакей Достоевский көчөсү, андан ары Алтын Ордо конуш болуп калат, ылдыйдан Горький көчөсү, үстүнөн Ахунбаев көчөсү өткөн. Мына ушул асфальт түшкөн, газ, суу, свет, канализация, баардык шарты бар 110 метр квадраттуу үй сатууга коюлду, туугандар. Мен азыр ичине кирип көрсөтөйүн. Асфальттары бул жагында көрүп турганыңыздардай, бордюрлары коюлган, суу кирген, канализация бар жок центральный экен, интернеттерине чейин бүт бар, отопленияларына чейин бүт газовый. Бул жакта көрүп турганыңыздардай, кире бериштен баштап бүт брусчатка, те үйдүн даже прихожкасына чейин бүт брусчатка басылган. Бул жагында болсо көрүп турганыңыздардай, 110 метр квадрат үй, примерно 12ге 10 чыга турган үй болуп калат бул жерде. Бул жагында болсо мынакей бир комнат времянкасы бар экен. Бул жерде азыр ушул жерде квартиранттар жашайт экен, азыр ачып көрсөткөнгө мүмкүнчүлүгүбүз жок. Үйдүн сырты полный утепление болгон, кызыл кирпич менен салынган. Бул жакта болсо мынакей той топурда кенен конок тосконго, кыз узатканга аябай кенен үй. Бул жерде болсо бир төрт машина кенен батат. Бул жагында көрүп турганыңыздардай, дагы бир машина баткандай, гараж дагы бар экен. Жалпы участок 8 сотук, туугандар. Баасы 150 000 долларга өтө арзан. Мен эми сиздерге айтып берейин, бул жакта 1 сотых участок бир 25 000 доллардын тегерегинде, туугандар. Эми элестетиңиздер, 8 сотых участок, 110 метр квадрат үй, нары жагында эки комната времянка, бул жагында бир комната времянка, полный отопление, бир жылыйт экен. 5000, 6000 сом тегерегинде отопленияга кетет дейт. Үйдүн ичин бир сыйра сиздерге көрсөтүп чыгайын. Бул жакта очоккана дагы бар экен, үч очок деп коет. Шаарда аябай керек, баягы үйгө конок тоскондо. Бул жагында мынакей очогу дагы бар. Жакын барып көрсөтүп коеюн. И бир унаа да баткырсаңыздар болот экен. Караңыздар, два в одном. Мына. Бул жакта очогу бар, казандарына чейин полный бар экен. Туугандар, акча срочно керек, туугандар. Өтө срочно керек экен. Эми билесиздер, жашоо шарт баягы срочный болуп калат. Так, биз эми үйгө кирип баратабыз. Биринчи чоң үйдү көрсөтүп чыгайын силерге. Бисмилля деп. Киргениңиздерде бул жерде сол тарапта шкаф турат, коридор, коридор Т формада, туугандар. Киргениңиздерде оң жакта бул жерде бир кичинекей бөлмө бар экен. Бул негизи туалет отдельно, бул жагында душевой отдельно болуш керек экен. Бул жака бүт трубаларын алып келип коюптур, бирок унитаз эле коюлган эмес да. Унитаз койсоңуздар, бул жакта отдельный туалет дагы болуп калат. Бул жагында болсо душевой, мынакей, караңыздар. Бул жагында душевой, ванналар бар экен и плюс туалет дагы бар үйдүн ичинде. Кир машина. Эми эмнелери калат, эмнелери кетет, аны ээси менен өзүңүздөр сүйлөшүп көрөсүздөр. Бул жагында котельный. Азыр эми мурдакыдай көмүр жакпай калган, полный газовый. Мунун сырттан дагы эшиги бар экен, көрүп турасыздар. Мынакей трубалары дагы прямой труба. Эгер кааласаңыздар, көмүр жаксаңыздар да болот. 1,5 метр жерден ылдый түшүрүлгөн, уровеньге каратып коюлган. Так, үй кызыл кирпичтен салынган. Жүрүңүздөр, бул жакта коридордон кирип көрсөтөйүн эми. Киргениңиздерде бул жакта оң жактагылар полный жатакана, сол жагында зал менен кухня бар экен. Жүрүңүздөр, мына ачык кухняны бир сыйра көрсөтүп коеюн. Эшиги ачык экен. Бул жакта кухонный гарнитура, вытяжкалар коюлган, мойкасы, бул жагында газовый плита, холодильниктер коюлган. Үй, туугандар, чындап баасына өтө мындай ниже рыночный коюлуптур. Срочно 150 000 доллар, бир аз кеми бар дейт, эми баягы сатылчу баасына эле коюп коюптур. Мынакей. Мунун тушунда болсо спальный. Мынакей, бул жагында бир спальный бар экен. Кааласаңыздар, детский кылсаңыздар, кааласаңыздар, ата энелер уктоочу бөлмөсү кылсаңыздар дагы болот. Бул жагында болсо дагы бир спальный, негизинде мынакей эки этаж кровати менен, бул жагында жарымысы офис бойдон экен. Эми жатакана, туугандар, где-то бир 2,80ге, узуну бир 3,20 чыккан бөлмө, паровой отоплениялары, пластик труба, моундай отдельный ролл менен экен, караңыздар. Аябай сонун. Азыр эми даяр үйдү көбү каалайт. Бул жакта болсо чоң зал, туурасы бир 4 метрге жакыныраак, узуну 6 метрдей болгон чоң зал. Түш неме, күн чыгыш тарабында мынакей чоң эки терезе салынган. Бул жакта эки паровой батарейкасы бар экен. Бул жерде чоң стол, стул турат. Эми жашалып аткан, жаш балдары бар, мындай куттуу үй десек болот. Так, бул жагында болсо мынакей дагы бир спальный бөлмөсү, ата энелер уктоочу бөлмөсү. Бул жагында мынакей жаш балдарга биринчи, экинчи этаж кроваттары дагы бар экен. Бул бөлмө примерно бир 3гө 4 чыгып калат. Жүрүңүздөр, эми сырттагы времянканы көрсөтөйүн, анан ошо менен видеону жыйынтыктайбыз. Баасын башында сиздерге сразу айттык, 150 000 доллар, бир аз кеми бар экен, аны ээси менен сүйлөшүп көрөсүздөр. Биз ылдыйга, Инстаграм, Тиктоктон көрүп аткандар болсо, биз номерини ылдыйдагы описанияга жазып койдук. Эгер Ютубтан көрүп аткан болсо, видеонун ичинде номери бар. Так, бул жакта болсо времянка, эки комната, буга да отопление кирген. Жайкы комната кылып иштетсеңиздер болот же болбосо чакан бир 6-7 машинкага да турган швейный цех кылып иштетсеңиздер дагы болот экен. Мынакей, тетиги сырттан көрүп турасыздар, топкага кире турган эшиги дагы турат. Анан участок, туугандар, өтө чоң. Мындай жарымысына бак кылсаңыздар дагы, бул жагында уже курулуш жетишерлик салыныптыр. Караңыздар, бул жакта негизи баня дагы, кошумча постройкалар, кладовка, склад, бүт монтип салынып келатыптыр. Азыр эми бүтө элек экен. Бул жагына караңыздар, участок кенен. Мына караңыздар, кошуна экөөнүн ортосу тосула элек экен. Бул жагы тетиги бакка чейин барат. Таза суу чыккан, канализация, газ, суу, свет полный центральный. Бул жагынан мынакей сонун кылып тооккана да бар экен. Балдарыңыздарга тоок, коён берип койсоңуздар, биякта летний сыртка чыкпайт, огородду тытмалабайт, ушул жерден тооккана салып коюптур. Бул жагында сырткы дааратканасы. Бул жакта малина отургузулуптур, черешня дагы. Могу жерлерге көчөттөрдү отургузсаңыздар болот экен. Участок кенен, туугандар, баасы өтө ылайыктуу да. Караңыздар, 8 соток участок, караңыздар, сотик эле 25 000 доллардан. Бул жердечи шаардын өтө сонун жери, перспективасы мощный, аябай жакшы жерде. Эгер жетишип калсаңыздар, алып калыңыздар, туугандар. Биз мына качандан бери, мен 3-4 жылдан бери мына недвижимость тармагындамын. Баасы өтө ылайыктуу. Бул да утепление болгон, мына времянкасы. Үй дагы утепление болгон, үстүлөрү полный жабылган. Үстүн кааласаңыздар, эки комната үй кылып койсоңуздар дагы болот экен, мансардка жооп берет. Караңыздар, сонун, мынакей, машалла, өтө сонун, туугандар. Только чалыш керек, алыш керек. Эгер үйдү көрөм дей турган болсоңуздар, номерлерге чалып, кесимен сүйлөшүп келсеңиздер болот.